Ойдун Темирбаев атындагы №11 орто мектебинин 2 Б классынын окуучусу Акбарова Сумая. Мен кумурска менен көгүчкөн аңгемесин айтып берем. Кумурска аябай суусап, суу боюна барат. Кумурсканы суу агызып кетет. Жакын жерде бакта конуп турган көгүчкөн кумурсканы көрүп, жалбырак ыргытат. Кумурска жалбырактын үстүнө чыгып, аман эсен суунун боюна жетип алат. Бир аз убакыттан кийин мергенчи бакта конуп турган көгүчкөндү көрүп, кылтак даярдап жатса, аны түшүнгөн кумурска бутунан тиштеп алат. Мергенчи буту ооруганына чыдабай, капканын колунан түшүрүп алат. Көгүчкөн учуп кетет. Ошентип, көгүчкөн менен кумурска бири бирине жардам беришет.